Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Бизде Рамазан айынын ичи бир акция жүргүзөйүн деп чечтим да. Кандай акция дебейсиздерби? Мына, турецкий Мадонна жер төшөктүн кездемелерине акция жүргүзүп атам. Мындан деген төрт жер төшөктүн сырты, ичи, жээги 4800 сом болот да. Мына, түрдүү расцветкалары бар: жашыл, кызыл, бордовый, көк, бүт түрдүү расцветкалар. Келесиздер, ушул комплекттерден, турецкий Мадоннадан төрт жер төшөктүн сыртын, ичин, жээгин алсаңыз, 4800 сом болот. Мен 4800 эмес, 4200гө берем. Ичиндеги сатин бекер. Төрт жер төшөктүн сатинин 6 метр бекер аласыз. Мисалы үчүн, мынакей, могуну тандадыңыз да, төрт жер төшөктүн сырты, ичи, жээги 6 метр аласыз, 650дөн бир метри. Анан ичине 6 метр сатин бекер берем. Мына, каалаган расцветкаңызды тандайсыз, 6 метр сатин бекер. Акция жүргүзүп, ичин бекер берейин деп атам да. Төрт жер төшөк алсаңыз, сырты, ичи, жээги 4800 болот, а сиз болгону 4200 сомго аласыз. Ичиндеги сатинин бекер аласыз. Ошондо деген четине моундай милтелер кетет. Кааласаңыз, серый коебуз же бежевый коебуз, ушулар кетет. Мынакей, жакындан көрсөтүп коеюн. Общий комплект, төрт жер төшөктүн сырты, ичи, жээги болгону 4200 сомго алсаңыз болот. Ичиндеги сатинин каалаган цветиңизден тандап аласыз, бекер беребиз. Ушул акцияга жетишип калыңыз. Бирок деген буну болгону 120 адамга, 120 адамга берейин деп чечтим да. 120 адамга. Мисалы үчүн, 120 адам бир күндө келип төгөнсө, бир күндө төгөнөт, 10 күндө келип төгөнсө, 10 күндө төгөнөт. Рамазан айы ичи ушуну акция жүргүзүп койдум. Могу, жакындан көрсөтүп коелу. Мадонна чисто турецкий, качестволору аябай жакшы ар бирин. Булар жаңы келген, өтө сонун токулган. Муну көрдүңүзбү? Токулган, килей эмес, токулган турецкий Мадонна. Болгону 4200 сомго төрт жер төшөктүн сыртын, ичин, жээгин аласыз. Түрдүү расцветкалары бар. Получается, сатини, ичини, абырастары бекер болуп атат да. Ушундай акцияга жетишип алып калыңыздар, заказ бериңиздер. Кыргызстандын булуң бурчуна отправка кылабыз. Биздин адрес: Бишкек, Мадина базары, H 42-дүкөн. Ассалому алейкум.